Like a river. Like a river. Салам, достор, сиздер KGK каналындасыздар. Бүгүнкү биздин видео бул TikTok программасы тууралуу болот. Бүгүн TikToктон кантип акча таап, кантип акчаны чыгарып алышты мен сиздерге көрсөтүп берем. Анда кеттик. Достор, биз биринчи TikTokко киребиз. TikToктон киргенден соң, я өзүбүздүн профилибизге басабыз. Бул жерден биз, мынакей, бул жерде биздин өзүбүздүн бир 5-6 видеобуз болуш керек. Анан оң үстүңкү тарапта үч сызык турат, аны басабыз. Бул жерде кошелек деп турат. Мындан алдың бул баланс болчу. Кошелек дегенди басабыз. Кошелек дегенди бассак, бизде мындай «Подарки за трансляцию и пополнение» деп турат. Подарки за трансляцию, биз бул трансляцияны биз 1000 подписчик же 1000 подписчиктен өйдө болгондо гана трансляция, прямой эфир кыла алабыз. Бул прямой эфирден биз алмаз, анан алмаздар долларга алмашат. Анан биз бул жерден «Вывести» дегенди басып, акчабызды чыгарып алсак болот. Азыр менде жок, ал тилекке каршы, менде 1000 подписчик жок. Мен ТикТок анча колдоно бербейм, ошон үчүн биз ушул жерде мына просмотр, 5-6 видео же 10 видео чыгарып, ушулардын просмотрунан. Достор, сиздерде бул жерде 5-6 же 10дон көп, короче, сиздерде видео болушу керек. Анан да ал видео 100, 200 же 1000ден өйдө просмотр алыш керек. Сиздер ал просмотрлар үчүн дагы бул жактан кошелекко доллар, цент алышыңыздар мүмкүн. Бул жактанчы, подарки за трансляцию, короче, ушинтип доллар, мындай ТикТок өзүнүн мындай тыйындары бар, ушуларды алсаңыздар болот. Прямой трансляция үчүн 1000 подписчик керек деп айттым. Ошол ушинтип ТикТоктон оңой эле акча тапса болот. Сиз ал үчүн өзүңүз ТикТок тартып, тиктокер болушуңуз керек же өзүңүз бир жактырган видеолорду чыгарыңыз. Күлкүмүштүү видеолорду чыгарсаңыз, ал просмотрлорду алат. Анан сиз болсо бара бара акча иштеп баштайсыз бул ТикТок программасынан. Qalbing Достор, ушуну менен биздин видео соңуна келип жетти. Сиздерге жакты деген ойдомун. Видеонун аягында лайк басып, видеого лайк басып, каналыма подписаться кнопкасын басып коюңуздарды суранамын. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.